Эки жүздүүлөр эмени, замзамды толук кандуу иче албайт. Эки жүздүүлөрдүн куянан кирбейт керек болсочу. Мунафыктар иче албайт. Суунун өзгөчөлүгү ушул экен. Бул касиет ушул. Муну эки жүздүүлөр иче албайт муну. Тое иче албайт экен. Тое ичкиле улкулдап каласың уже, улам чуркаган дагы. Иче бер, дук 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 иче бер. Ичип туруп кайра дааратып калып, кайра келип дальше продолжать эте бер, субханалла. Замзам суун тое ичкенге аракет кылгыла. Таваф, Каабаны карап, мындай рахат алып алла. Эхе, Алла, ойлосоң, мына могул жети кадар асмандын үстүндө, арш алдынан 120 Алланын рахматы куюлуп атат, куюлуп атат, кадимкидей эле куюлуп атат, момундай төгүлүп атат. Таваф кылгандар 60ын алат ошонун, намаз окугандар 40ын алат, Кабаны карап отургандар 20сын алат. Кабаны карап отуруштачы көп пайда бар, көп пайда бар. Хидаят биринчи, көздүн көрүүсүнө, акылдын тунук болуусуна, мындай бир жүрөгүң опколжук ордуна келет, машалла, сүйүү пайда болот, машалла. Ушундай көп пайдасы бар мунун.